Судья вышел, судья вышел. Судья вышел. Давай, сот кетсин, давай. Он обязан письменно дать решение. Бизге кол салып атат да, көрдүңөр да, кол салып атат. Күч колдонуп атат, кол салып. Мен кол салып атам. Арыз сенин үстүңө, анан көрөбүз сен эмне экенин. Мыйзам чыкты, чыгып. Биз Жок, баштатпайбы. Жок. Адвокатты сот өткөрүп атышат. Адвокатыбыз жок, сот өткөрүп атат бизге. Соттун чечимине баш ийбей. Бул тарыхта биринчи жолу болуп атат. Бизге карата адвокаты жок, сотту мыйзамсыз өткөрүп атышат. Аким эке. Мыйзам тилинде айтып атабыз, адвокаттар келсин, тиги болсун, билген богун жеп атышат. Ушул мыйзам. Адилеттүүлүктү койбойсуңар качан силерде чоң нерсе суранбайбызбы? Болгон кичинекей бир адилеттүүлүк суранбайбыз. Мыйзам чегинде алып баргыла, мыйзам чегинде. Беспредел токтотуңар. Ачык сот кылгыла, жанагы жакшы мурдалбай. Биякта адвокаттар жок өткөрөбүз деп атасыңар. Кайсы сот бар? Адвокаттар жок процесс өткөрө турган. Ачык сотту талап кылсак, адвокаттар камсыздап бер десек, бизди мыйзамсыз сот удаление кылып атат.